Жолдостор, көптөн күткөн күн дагы келди. Чырак акысыз IT долбооруна регистрацияны баштадык. Чырак долбооруна кимдер катыша алат? Бардык кыргызстандык айымдар, апакелер, келиндер, кыздар, окуучулар, студенттер. Эгерде сиз жашооңузду өзгөртүп, жаңы кесиптин ээси болуп, креативдүү адамдар менен таанышууну кааласаңыз, анда бул долбоор сиз үчүн. Чырак долбоорунда биз кайсы IT багыттарын окутабыз? UI UX дизайн, project management, social media маркетинг. Жума сайын чет өлкөдө ийгилик жаратып жүргөн биздин IT адистерибизден ар түрдүү вебинарлар жана воркшоптор болмокчу. Адан сырткары soft skills, time management, финансовая грамотность боюнча дагы тренингтер болуп турат. Чырак долбооруна регистрация Telegram каналда жүрүп жатат. Ошондуктан Айдана TikTok деген Telegram каналга катталып, бүт жаңылыкты ошол жактан көрүп окусаңыз болот. Тапшырмалар келет. Ошо тапшырмаларды аткаргандан кийин сиздерди биз башка платформага бөлүп, ошол жакта расписание менен, мугалимдер менен, менторлор менен тааныштырып, сабакты баштайбыз. Биздин менторлор эң мыкты мугалимдер десем болот. Оюз бириккен, бир максатты көздөгөн команданы топтодук. Сабактар онлайн түрүндө болот, ошондуктан бардык мамлекеттен катышканга толук мүмкүнчүлүктөр бар. Сизге лаптоп керек жана интернет керек, и сиздин убактыңыз каалооңуз керек. Ушул видеону социалдык тармактардан бөлүшкөндү унутпаңыздар. Билбей калдым, көрбөй калдым, укпай калдым дегендер аз болсун. Чырактын негизги максаты региондогу апакелерибизди, кыз келиндерди, кыздарды жаңы кесип менен тааныштыруу, ошолорго мүмкүнчүлүк берүү, ошолор менен билген нерсебизди бөлүшүү. Ошондуктан достор, шарттарды туура аткарабыз, тапшырмаларды так аткарабыз. Бардыгыңыздарды Telegram каналдан күтөбүз. Достор, айымдарга арналган чырак долбоору башталды. Жигиттер, инилер, байкелер, аталар, баарыбыз айымдарды колдойбуз. Колдоо көрсөтөбүз, алар өздөрүнүн билим деңгээлин жогорулатып, бир ийгиликтерди жаратканга мүмкүнчүлүк түзүп беребиз.